тогуз айдын жыйынтыгы боюнча өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсү оң көрсөткүчтөргө чыкты экономиканын дээрлик баардык реалдуу секторлорунда өсүш бар Бұл өндүрүш тармағынан башқасы. айрыкча бүт аймақтар боюнча чакан жана орто бизнести өнүктүрүүгө жумуш орундарын түзүүгө жана өнөр жайдын өнүгүшүнө катуу көңүл бурулду Ben emi atkarların işlerinin ayrımlarına toktolayın. Birinci yolu şunda özü üstün mekendeşlerimiz, özü üstün cergülüktü işkerlerden katışı usumunen çoğun çoğun proyektlerden açılışına göğe olsun. Bu birincisi, yakında da 35 bin orun kaçayın cümüşçü oranı tüzüle turgan industrialdık, logistikalık borbor bor, park ачылды siley деп ал эми келечекте мына азыр элүү миллион доллардын инвестициясы башталат 200 миллион долларга чейин инвестиция ал жерге салынат эми бул жерде ошол биздин мекендешибиздер өзлөрү жетимиш пайызга чейинки үлүш ошо жергиликтүү биздин ишкерлерде калганы эми башка чет жактан келген инвесторлор менен биргелешкен ишкана болуп атат

қылды. мына өкмөттүн дагы курамы тиешеси бар жетекчилерге мен ушул ыраазычылык билдирип кетем араванда мына үч күн болду араван районунда президентибиздин катышуусу менен эң чоң цемент заводу өзүбүздүн күчүбүз менен курулуп атат 90 миллион долларга чейинки инвестиция менен өзүбүздүн жергиликтүү ишкерлерибиздин катышуусу менен 1 миллион тоннаға жылдық көлемі шыға тұрған цемент зауыты құрылды. Ал жерде де 450-500 көчейін жұмыс жорын. Түзілі үште өті. Андайын өзіңіздер білесіздер, ұндан шықарыдағы осы шарында фабрикасы жақында шылды. Токен тармағында бұнда чүйді кемін районында жардырғыш заттарды шығару ойынша, жумушчу оруну жергиликтүү биздин жарандарыбыз иштей турган дагы завод ачылды кара балтада арматура чыгаруучу евразия металл групп деген компания менен завод ачылды дагы бир завод ачылды таласта биздин эң көйгөйлүү айыл чарба продукциясын иштетүү боюнча фасолды қайра иштетүү боюнча завод ачылды ал жерде да ошо жүздөгөн bizim yaranlarımız Cumhurçu oğlumların kamısız olup göy göğü göylü oldu. Fasir oldu. Cönle bayağı çiğ kizat zat katarı satmay. Ee, kayra işletip dünyalı kırınıkka çıkarı boyunca teknologiyanın koldan oturgan zavot açıldı. Ağada Urmattu Prezident Üzöz'ü kaçışı açıp geldi. Nova pa Pavlovka'da İmperial Grup Kampanya de açılı Butkiyim, askerlik butkiyim. Cana başka butkiyimleri çıkarı zavutu. Murun kişine ki işkan az, çok işkan ağaydan olur. Ana bunda yeme yeli orun tüzgün, cüz orun kaçeyin tüzgün, kaç adet gen işkanlar açılıyor. Bunun barınten biz hazır, statistikadan görüyoruz. otağız. Ayl çarba prodüksiyonu üstü ön kayra işte tu oynca. Ana sonra şerif iş dağa kaç geldi, al bu oynca açılıyor. Narında hazır, can süt zavottu. süt prodüksiyonların işte çıkar Zavottun hazır mına salınışı başladı. мындай нерселерди көп мисалдарды келтирсек болот мунун баары болады. болуп бізден жанағы биздин ұстың туралығынан, президенті ұстың бірінші жарлығы болуп региондорду өніктіру деген саясат ұшыл жұмыш орун түзүү елді жұмыш менен камсыз кылуу Бұл эмнени түшүндүрөт ең бірінші бул салықтар көбөйүп атат түшүндүрөт мына азыр миңдеген жумуш орындары түзүлүп атат ал жерде киреше салыгы түшүп атат орусча подоходный налог социалдык төлөмдөр көбөйүп атат андан тышкары кошумча нарк салыгы сатып алуудан салыктар деген койчу ушундай салыктын түрлөрүнөн барган сайын көбөйүп аткан ушул жұмыс орун түзүлүп жаңы ишканалар ачылып атканын тастыктайт Жақын арада эмне ачылат оштогу кыргыз текстиль ишканасы ачылат биринчи этабында бир жарым кишилик эгерде баягы өзүнүн өндүрүштүк кубаттуулугуна жетсе жети миңге чейин киши азыр салынып кудай буюрса декабрга деп біздің оштун жетекчисиш узарбек казыбаевич да мына барып көрүп атат бул ачылат кичи шаара тармағында, кен тармагында азыр мына жакында жетип жетпей ал жерде дагы төрт жүзкө төрт кичират бойынша. Білесіздер алтын кені, алтынды шығарат, ал жар біздің биздин потенциалды Бұға да дагы катышабыз ал жерде инвестицияның көлемі абдан чоң 150 миллион миллион инвестиция инвестицияылт Бішкек сіз еркен экономикалық зонасында жақында тымай инвест холдинг өндүрүш тарабынан бірінші этапта 300 жүз екінші этапта 500 жумушчу орун ашыла тұрған бу өндіріс өндүрүш ачылганы оны да жақында ачабыз мына ушундай максаттар бар мунун баары тең биздин өзүбүздүн экономикалык саясатыбыздын туура баратканына элди жумушчу орун менен камсыз кылууга жаңы багыт алганыбызды тастыктап турат мунун баары тең биздин өзүбүздүн экономикабыздын кубаттуулугун кирешенин көбөйгөндүгүн ага жараша бізде социалдық маселелер чечиле тұрғандығын, айлық майанасы, жөлөк пулдар пенсияларды көбөйткөнгө жаңы шарттар түзіліп жаткандыгын тастыктайт бизнес чөйрөнү өнүктүрүү аға шарт түзүү биздин эң биринчи милдетибиз Ошо бизнес өнүксө биздин экономикабыздагы бардық маселелер чечилет социалдык экономикалык маселелердин баарын ошол бизнес бизнести өнүктүрүү аркылуу чечерибизди баарыбыз жакшы түшүнүп турабыз мына азыр өзүңүздөр окусаңыздар керек бизнес жүргүзүү боюнча жетимиш жетинчи орунда элек мынакей алты айдын жыйынтыгы менен азыр мына тогуз айда жети орунга көтөрүлдүк жетимиш жетинчиден жетимишинчи орунга көтөрүлдүк бул төрт позиция боюнча биздики аналитиктердин чыгарган жыйынтыгы боюнча барган сайын жакшырып баратканыбызды көрүп атабыз бизнеске шарт түстүү жана жеңилдиктерди берүү боюнча бул кайсы кайсы көрсөткүчтөр төлөөгө жөндөмсүз чечүү эгер кыйналып бараткан бизнес чөйрөсүндөгү өкүл немелер болсо ишканалар болсо ошолорго жардам берип алардын мөөнөтүн узартуу жеңилдетилген пайыздарды колдонуу боюнча жана мыйзамдарды колдонуу боюнча жеңилдик кел атат минтардык инвестор дегенди билесиздер акционердик коомдордо ошолордун Ең аз үліші бар аз үліші бар ә, акционердик коомдун ә, акцияларынын ээлерине ошолордун укугун коргоо боюнча дағы шарт түзүлүп атат бул боюнча дагы мына ушундай жакшы жакшы көрсөткүчтөрдү бизнеске шарт түзүү боюнча жылсақ биздин өкмөттүн мақсаты билесиздер жогорку программа программабызды айтып жатқанда біз айтканбыз бизнес жүргізу бойынша doing busnes бойынша біз элүү мемлекеттің ішіне кіреміз дегенбіз ошону азыр мынакей бир төрт ай беш айдын жыйынтыгы боюнча биз жети позицияга өзүбүздүн шартыбызды жакшырттык мындан тышкары глобалдык атаандаштык боюнча бизде индекс бар мында дагы өзүбүздүн позициябызды беш позицияга көтөрдүк жүз экинчи орунда болчубуз азыр токсон жетинчи орунга келдик муну биз өзүбүздүн ошол экономикабыздын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу боюнча ушундай шарттарга келип атабыз бул жерде анан кийин да сөзүбүздү айтабыз биз жанагы финансылык ыкмаларды финансылык каражаттарды берүү пайыздарды азайтуу бизнеске ошо кредиттерге жетүүсүн жөнөкөйлөштүрүү боюнча мыйзамдардан баштап механизмдердин баарын ушундай жөнөкөйлөштүргөнгө жараша бизде жанагындай көрүнүштөр болуп атат эң башкысы биз ички жана тышкы инвесторлорго бирдей шарт баарын бирдей караган экономикалык рычагдар болуш керек бизге биз ошону камсыз кылсак анан биздин экономикабызга тыш жактан жана ички инвесторлор жагынан дагы ишеним пайда болсо сөзсүз түрдө жанагыдай чоң чоң проекттер ачылат деп эсептейм Buna uşunda canlılıklar menen baştaylı. Anda bizden bugünkü Jeyin Ağustos'un gün tartışında iki mesele var. Birinci mesele 2018 yılın yanvar Sintiabra aylarındağı Kırgız Respublikası'nın sosyaldık ekonomikalık önüktürünün Jeyin tıktırı jönündü. Bayan Damatçı Ekonomika Ministri Pankrat Alek Mikhailovich. Eğer de başka sunuş fikir bol olsa, anda doğuşunuzlar da verip umuttu hürmatlı hükümet